Мусулман кыздары өздөрүнчө хиджаб тагып алып, Фейсбукке сүрөттөрүн чыгарып, неше неше түрлүү түрлүү сүрөттөр менен чыгып атыр. Бул кыздарга мен айтарым: бул зина, бул зина, бул зинакорлук. Бул шынымен тақуалы адам Фейсбукке түскен қыздарды алмайды. Жігіттер, мен сендерге айтайын, өзінің суретке әшкерелеген ол зинақор қыздарға жоламаңдар. Олар зинақор қыздар, олар неше неше бір миллиардтаған еркектер менен көз зинасына қалған қыздан ертең таза перзент шықпайды, ертең ондай қыздан қари шықпайды, ертең ондай қыздан зәбәрдәс ғұламалар шықпайды, ертең олардан ар намысты батырлар шықпайды. Себебі ол өзінің ар намысын осы көз зинасыменен құртып бітірген.